Subaru Impreza 2008 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, коробка механика. Алды тартат. Газ жабдыгы да коюлган. Дагы кошумча маалыматтардан 2 ачкычы бар. Заводской книжка, сигнализация, 6 подушка безопасности, 4 айнектен электрокөтөргүчтө, климат контролю 2 зоналу, салон велюр. 100 километрине 5-6 литр бензин сарптайт, пробеги 220 000 километр. Кондиционер бар, автоунан айтылыш баасы 6000 доллар. Автоуна Чүй областы, Сокулук районунда, Бишкек шаарына жакын жерде. Ээсинин байланыш номери 502 35 61 60.